Кече президент Садыр Жапаров күтүүсүздөн ККМ башчысы Камчыбек Ташиевди кызматтан алды. Бул элдин баары үчүн күтүүсүз болду. Көбү шок абалда калды. Эми бул өкмөттөн илгерки менин соратниктерим болгондуктан өз оюмду айта кетейин. Адегенде эсиңердеби, 2020 жылы 5 жыл мурда революция болуп, революциядан кийин революцияга чейин деле тиги ошол мен Кыргызстанды саскап отурган, Кыргызстандын бутуна капкан болуп турган, мишетип турган вор узаконие Камчы Көлбаевка каршы чыгып, анан Камчы Көлбаев чындыктын алдында чышалап, мага кол салдыртып, артыман келтиртип, бандаларын жиберип, булар ошондой подлый катынча деп жыйнап да, чоңдор качан бетиме чыкчу эле. Кетип көчөдө кетип бараткан артыман келип, эсти одар чыгып кетишкен, билбей алам, ким сабаган даже. Полициядан эсиме киргем. Анан ошондон бир жыл өтпөй өзүнүн таламанын талчусун ат өлтүрүштү. Канга өлбөйт деген ошо да, өзүн ит аткандай атышты. Итке иттин өлүмү болду. Анан мен ошого сүйүнүп, ККМ башчысы Камчыбек Ташиевдин помощниктери аркылуу Камчыбек Ташиевге голосовой жиберем. Рахмат, Камчыбек Кыдыршаевич, ушинтип мен Көлбаев деген каракчадан таяк жеген боюнча калып калган жокмун, өчүмдү алып бердиңер десем, өчүңөрдү алып бердим, ыраазымын, ушинтип өтүрүп бердиңер, ыраазымын деп СМС жиберейин десем, то есть голосовой WhatsApp'тан. Камчыбек Ташиев уже ыраазы болуп мага мондай бир пачка акча берип жибериптир. Ошол бизнесмен, бир бизнесмендер аркылуу берип жибериптир вознаграждение. Анан эми бу жерде мен эмне айтам? Камчыбек Ташиев же менин эрдигиме суктанды, болбосо ошо больницага кеткен чыгымдарын жабасын деди, айтор көп акча берип жүрдү, пачкалаган. Мен абдан ыраазы болуп калдым, ошо адамгерчиликтүү мыкты жигит экен, шар кеткен, шар жүргөн жигит турбай дедим. Андан кийин эле ошо баса кыздарга кетчү нерсе, анан мына жерде азыр комментарий көбүрөөк жазасыңар. Эмнеге ошо бизнесменге айтып сага акча берет деп. Эмнеге Верховный соттун судьялары 1,5 миллион сомдон айлык алышат? Кайсы эмгек үчүн? Кайсы эмгек үчүн? 30 жыл бою ошо Көлбаевден коркуп отурган эмгектер үчүнбү? Шымдан чыгып алгансып. Верховный соттун судьялары эмнеге ошо суроо бердиңер беле? А мен эмне? Эмегим жокпу? Эмгегим жокпу? Меритим жокпу? Эмнеге ала албайм вознаграждение? Ошондой. Анан эми айта кетчү нерсе ошол. Андан кийин эле ошол подряд баарын талкалады, Камчыбек Ташиев бүт опкаларды баарын талкалады, чөгөлөттү, тизелетти, баарын көрдү, кесип суратты, баарын талкалады, коррупция, Матраимовду баарын камады. 4 миллиард доллар кайтарып бериптир. 4 миллиард доллар кайтарып берди казынага. Айтмакчы, 2 жылдан бери мен ошо Минюстан регистрациядан өтүп, мен да мошенниктерди кармап атам, закондуу түрдө иштеп. Мен болсо ошо Кудай атоо окшоштон карасам, Аллахка тоо. ККМ 4 миллиард кайтарып берсе, мен 400 миллион сом кайтарып бериптирмин. Карапайым элге ошол. Өзүм легальный деятельность аркылуу. Мына ушу февралда 2 жыл болду, ровно ошо легалдуу иштеп атканыма. Ден окшошуп калдык. Бирок бир жаман жери ошол мошенник аферасы силерде каякта аброй? Силер иттин аброюнан төмөн, силердин аброюң. Иткенен төмөн, понимаете? Анан аброюма доо кетти деп милиция сотко көп кайрылды, көп барды милиция сотко. Ташиевне да, Жапаровна да кайрылып аттым кишилерин. Монтип атат, сактап калган моменттерден, милициялардан, могу эмелерден, соттордон. Бирөө жардам берген жок. Что Ташиев да жардам берген жок, что Садыр Жапаров да жардам берген жок. Булалардын эли честнысын билсет. Булар честный иштейт. Эч кимге булар зонок кылбайт. Өсөр айтканда биз туугандарыбызды да куткарып калбайбыз дейт. Палесин удар. Вообще жардам беришкен жок. Бүт өзүм аткыс алса, отгрыз алса, соттошуп, утусын утуруп, бирөөдөн утулуп да калдым соттон. Милицияга арсыз кылып баарын объяснение жасап, милициядагы аякта келес отурган жок, аякта умный адамдар отурат, түшүнүп атат. Машина кайсы алдына арсызат. Явно жеп алган тиги болсо, документтерди жеп алган болсо, анан мунун баары мен эмнеге айтып атам? Бу жерден ошо Ташиев менен Жапаровдун эң слабый точкасы, булар мамлекеттик идеология катары эле мошенничествого слабый көз карашта көз жумуп коюшту. Садыр Жапаров түрмөдө отурганда ушул Ташиев байкуш эле жүрдү. Качан көрсөң Садыр Жапаровдун ата энеси каза болгондо улуу ушу өкүр бакырып ыйлап жүргөндө Ташиев болду. Баягы түрмөдөн биринчи чыгарып алысты барганда чыгарбай коюшуптур Садыр Жапаровду 20 революциядан кийин. Андан кийин ошо Ташиев толпа уюштуруп барып, миңдеген кишини уюштуруп барып чыгарып кеткен. Болбосо чыкмак эмес.
чыкмамайсың Садыр Жапаров. Анан бул эмгени унутпаңыз, Садыр Нуркожоевич. Өтө душмандашпагыла, если чындап эле ошого барасыңар, кереги жок. Экөөңөр ортоңордо мен Данакер катары ошо эки достун ортосунда экөөң 68 менен 69 раисине келебиз. Анан тиги ошол кереги жок. Өтө катуу кетпегиле. Мен Садыр Жапаровга берер кеңешим Капчыбек Ташиевди через парламент премьер-министр кылып койсоңор болот. Эмне болгондо да баары Аллахтан, баарын Аллах чечет. Камчы Көлбаев чечпейт. Камчы Ташиев да чечпейт. Садыр Жапаров да чечпейт эчтеке. Адамдардын тагдырын. Баарын Аллах чечет. Так что баарын Аллахтан деп күткүлө, белгиле. Мен пока айтар сөзүм ошол.